Аудиокитеп, аңгеме «Бир нерсе дечи», автор Мезгил Исатов. Жаным бирге, жаным жанымда. Жаңы баракты ачтым да, атыңды жаздым. Жашоомдун экинчи барагы сендик күндөрүмө толо барактала баштады. Ак кагазга кайталанып жазылып, ак чурудай тамгаларга тизиле бериптирбиз. Азыр болсо бул иреттүү жазууларды, сезимдерди чачып чачып жибергим келди. Көл толкуса, шарпылдаса, сүйүү издеп, сүйүүнүн жээгинде жүрө бериптирбиз, жылаң айлак сезимдерге жылаң айлак из калтырып. Ошондо күндүн батканы билинбей, көздөрүңдөгү көл толкунун көңүлүмө көчүрүп алыптырмын. Кээ бир көздөр тунук болот, булар сыяктуу тунуктугу көрүнүп турат, шыңгыр үнү угулат. А сен болсоң жанымда чоочун немедей тура бердиң. Менден кеткен жоксуңбу же сени кое бербей койдумбу? Эмне кылдык сүйүүбүздү? Анан көңүлүмдөй чөгүп турган көздөрүм менен маек курдум. Мен сени жакшы көрөм. Билем, ушул эки сүйлөмдөй экөөбүз эч нерсе дешпедик. Сен «ишенем» дедиң, а мен ишеничти сурай бердим. «Кетеличи», — дедим. «Кеч кирди деп кетпечи, дагы бир аз узарталы күнүбүздү. Жарыкчылык ичибизде го», — дейм да, кеч пешин болуп келаткан кусалыкка башымды ийем. Артыбызда бир ийиндик калат, каткырып отурган жерибиз бош калат, эки жакка кеткен экөөбүз сыяктуу көңүлсүз жана үнсүз. Ошентип сага жолугуп келем. Күндөгүдөй, күн баткандай, эки жээктин ортосунда калган жакшыбы же жаманбы? А көпүрө болгончу.